Ысык Көл облусунун Чолпон Ата шаарында Борбор Азия мамлекет башчылары менен Европа Кеңешинин президентинин экинчи жолугушуусунун алкагында Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровдун атынан Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаев, Тажикстан Республикасынын президенти Эмомали Рахмон, Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев, Түркмөнстандын министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Нурмухаммед Аман-Непесов жана Европа Кеңешинин президенти Шарль Мишель үчүн расмий кабыл алуу иш-чарасы болду. Жогорку даражалуу меймандарды тосууда аларга жер планетасы анын адамзат үчүн ыйыктыгы жана баа жеткис белек экени, жерде жашаган адамдар бир тууганча бекем достукта жашашы зарылдыгы баяндалган ыйык аманат аттуу театралдаштырылган пролог көрсөтүлдү. Театралдаштырылган пролог драм театрдын артисттери жана Шаттык улуттук үлгүлүү бий ансамбли тарабынан коюлду. Андан соң делегация башчыларына Исабаев атындагы Камбаркан фольклордук этнографиялык ансамбли жана филармониянын эстрадалык симфониялык оркестри тарабынан даярдалган концерттик программа тартууланды. Актерлор менен эстрада артисттери Борбор Азия өлкөлөрү менен Европа бирлигинин ортосундагы тарыхый достукту, ынтымакты, ар тараптуу кызматташтыкты жана маданий социалдык карым-катнашты жогорку чеберчилик менен көрсөтүп беришти. Уважаемые главы государств, уважаемый господин Мишель, дорогие гости, позвольте прежде всего поздравить с успешным завершением второй встречи лидеров Европейского Союза и Центральной Азии. Сердечно благодарю всех президентов и участников Чолпон-Атинского саммита за активную работу, содержательный диалог и личный вклад, который они внесли для успешного проведения нашей очередной встречи. Уверен в том, что прошедшие дискуссии послужат укреплению нашего сотрудничества и партнерства по всем направлениям, представляющим взаимный интерес. Взаимосвязанность с Центральной Азией, как внутри региона, так и с Европейским Союзом, остается ключевым фактором нашего успеха. Поддерживая транспортную, энергетическую и цифровую инфраструктуру, мы можем облегчить движение товаров, услуг и идей. Расширение возможностей взаимосвязи не только ускорит экономическое развитие, но и будет способствовать культурному обмену и взаимодействию между людьми, способствуя более глубокому взаимопониманию и дружбе между нашими народами. Выражаю искреннюю признательность президенту Европейского Совета господину Шарлю Мишелю за его постоянную поддержку нашего региона и усилия по укреплению наших межрегиональных связей. Я поднимаю этот тост за плодотворное сотрудничество и партнерство между Центральной Азией и Европейским Союзом во имя мира и процветания народов наших стран. За здоровье уважаемых президентов Касым-Жомарт Кемелевича Токаева, Таджикистана, Эмомали Шариповича, Узбекистана, Шавката Мирамоновича, президента Европейского Совета Шарля Мишеля и всех наших гостей. Спасибо.